негизи жалпы эле бизде ушу кургаучукту дарылоонун негизги эмеси инвестициянын гранттардын өзүңөр билгендей кичине начарыраак болуп атат. Буларга толук дары дармектер мамлекет тарабынан каражат бөлүнбөйт да. Анан үстүнө бул дарылар өтө кымбат дарылар, ошондуктан биз ар дайым ошо эл аралык уюмдарга саламаттык сактоо уюмуна кайрылып ушундай инвестиция бергенге дары дармек сатып алганга жардам сурап кайрылабыз да. ЖДФ тарабынан берилген дарыга чейин деле биз балдардын ичинде дарыга туруктуу кургаучукту дарылап келгенбиз. Бирок жана мен жогоруда айтып кеткендей, алардын дозалары ыңгайсыз болуп туура келбей, балдардын салмагына жараша берилет да дары. Аларды бөлүп, жарып, капсуланы бөлүп, жарып ыңгайсыз болчу да бала ичкенге. Анан биз анда билбей калчубуз, дарыны бөлсөк, же болбосо капсуланы бөлсөк, дозасы туура болдубу, туура болбой калдыбы деп ошентип күмөн болуп калчу да. Эми азыркы атайым балдар үчүн чыгарган дарылар балдар үчүн өтө ыңгайлуу, өтө эме да жагымдуу ичкенге, кабыл алганга. Эми мен бул жерде ошо көп жылдардан бери иштеп жүрүп, мен үчүн бул жумуш баягы экинчи үйүм, бул ишканам экинчи үйүм. Оорулардан айыгып жакшы болгонун көрсөң өзүңдү аябай жакшы сезесиң. Ооруларга жардам берсең өзүңдүн кандайдыр бир салымыңды кошсоң ошондо өзүңдү бир топ жакшы сезип өзүңдү мындай мен да ушул биздин мамлекетте бир кандайдыр бир пайдалуу иш кылып атам деп өзүң жакшы сезип каласың. Ошол ЖДФтин берген дарылары, дозалары так балдарга жагымдуу. Анан кийин жанагы сууда эриген дарылар болгондуктан алардын эффективдүүлүгү бир канча жогору деп эсептейбиз.